Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, hadiste Abu Davud, İmam Tirmizi rahmetullahi rivayet kılgan, "Ma asarra man istagfara ve in ada fil yevmi 70 marra." "Ma asarra man istagfara." Kim künösünü keçirim surasa, al künödü bekem köpbettenip turgan adam bolu eseptelbeyt. Eger de bir günde 70 yolu kayra günösüne kaytsa dağı deyt. Bir günö kılıp koydu, kayra keçirim suradı. Кечирим сурап тоба кылып алып, кайра дагы ошо күнөнү кылып алды. Ушинтип 70 жолу бир күндө кылып алса дагы, бул күнөөсүндө көкпеттенип дагы эле турат деген адам эмес дейт да. Себеп ал Алладан кечирим сурап атат дейт. Башка хадисте келет, эгерде хадистин маанисинде, эгер силер ушундай эл болсоңор, Аллага бир да күнөө кылбай турган болсоңор, Аллах Таала силерди дүйнөдөн кетирет. Өлүм берип ибадаттын ордуна бейишти берет да дүйнөдөн алып кетет. Силерден ушундай бир элди алып келет. Алар алмун Аллага күнөө кылат. Күнөө кылгандык себептен Аллага кечирим сурайт. Аллага ошо кечирим сураганы жагып алардын күнөөсүнө кечирет дейт. Аллага ушул жагат экен да. Пенделерди Алла Таала жөндөмүнө күнөө кыла турган бир жөндөм ичке коюп койгон, такваччылыкна жөндөмү бар, күнөө кыла турганда жөндөмү бар. Ошо күнөө кылып койсо, Алладан башка эч ким буну кечирбейт. Алладан башка эч бир кудайы жок. Алладан башка бунун күнү өтпөйт. Ошо сезимди билип, мушайман болуп, Алладан кечирим сураганы Алла Таалага жагат экен да. Бул деген урматтаган күнөө кыла берсе боло берет деген сөз эмес. Алланын рахматынан үмүтүбүздү үзбөш керекпиз. Себеби моюндай турган нерсе да? Моюндай турган маселе. Биз күнөөкөрбүз, ар бирибиз күнөөкөрбүз. Туура? Өткөндө бир айтып коёт, бир аксакал ажыга айтып калыптыр да. Ажыга келгенде, умра ажыга келгенде аялдар бети парда менен келсе жакшы экен депчи. Себеби ал жакта баягы тавафта башка жердесине аралашып жүргөнгө туура келет да, ыйык жерде, бирок аралашып каласың да. Бирөө аялы менен келген экен, жаш өтө чырайлуу экен да. Анан ошону айтыптыр да, ошону баардыгы канча деген адамдар уже көзү менен карап эле канча зина кылып койду депчи. Десе анан ошо жаш балага айтып аткан экен, тиги бала карап айтат, ата сиз дагы деди дейт. Десе анан чыгып туруп калды деди. Сиз дагы депчи. Ошо сыяктуу угуучулар да, сүйлөөчүлөр да баарыбыз күнөөкөрбүз да. Туурабы? Күнөө болот бизденчи. Пайгамбарыбыз айткан, куллу бани адама хаттаун. Адам балдарынын ар бири өтө эле көп ката кылуучу деген. Күнөө бул жакта турсун, намаз окуп атканча ката кылабыз. Туурабы? Намаз окуп атканча ката кылабыз. Могу жерде бир риваят окуп калдык эле. Кимден эле? Рабия радиаллаху анха айтат. Сахаба энебиз айтат. Инна истигфарана яхтаж иля истигфарин касир деп. Биздин бүгүнкү күндөгү Алладан кечирим сураганыбыз дагы көптөгөн кечирим суроого муктаж дейт да. Мындайча айтканда истигфар кылганыбызга да истигфар кылыш керекпиз дейт. Эмне үчүн? Себеби ал мустагфиру бил лисан, ал мусирру ала дзунуб кал мустахзии би роббихи деп пайгамбарыбыз айткан. Тили менен Алладан кечирим сурап жаткан адам жана күнөөгө бекем турган адам бул өзүнүн Роббиси менен шылдыңдашып ойношуп аткан адамдай депчи. Тилинде кечирим сурап атат. Я Алла кечир, туура эмес кылдым деп атат. Бирок ички дүйнөсүндө күнөөдөн кайта элек. Ошо болгон жиркенич пайда кыла элек. Аны чындап эле күнөө туура эмес кылдым, болду, кылбаймын экинчи деген жүрөктө азыркы учурда чечими жок. Андай адам Алла менен шылдыңдашып ойношуп аткан адамдай дейт да. Ошол сөздү айтып туруп, Рабия радиаллаху анха айткан экен, ошондон кечирим сураганыбыз үчүн дагы кечирим сураш керекпиз дейт да. Истигфар кылып атып да биз кечирим күнөө кылып атабыз депчи. Ошондуктан биздин тоба намазыбыз үчүн дагы бир тоба намаз окуш керекпиз да. Ушу тоба намазды да толук кыла албай калдым депчи. Туура? Күллү бани адам хаттаун. Ар бир адам балдары көп ката кылат. Хайрул хаттаина таввабун. Ушу көп ката кылуучулардын ичинен эң жакшысы көп Аллага тоба кылгандар. Көп кечирим сурагандар, кайра-кайра Аллага жалдырагандар. Демек натыйжа кандай чыгат? Адам баласынын эң жакшысы көп тоба кылгандар. Сөз бар бир ката кылат. Демек көп тоба кылыш керекпиз урматтуу туугандар. Бизде көп катачылык кетет. Ошондон Алланын мээриминен рахматынан үмүткөр бололу да. Үмүткөр бололу, дайым Алланын рахматынан үмүткөр бололу.